Бүгүн ушул ар бир райондон жана айыл жергелеринен дагы эң бир мыкты деген жаш лидерлерди чогултуп отурабыз. Бул алгачкы биздин жолугушуубуз, баарыбыз бир команда болуп иштесек деген. Биздин меймандос Манас шаарыбыз бүгүн өлкөбүздүн эң чоң активдүү, билимдүү жана эмилгүү жаштарынын борборуна айланып турганына абдан сыймыктанам. Урматтуу форумдун катышуучулары, кечээ биз 80 түп көчөт отургузуп, келечекке жашыл аманат калтырдык. Эми бүгүн бул жыйын залында сиздердин интеллектуалдык идеяларыңыздар, стратегиялык сунуштарыңыздар, креативдүү ойлонгон жаштардын салымы биз үчүн аба менен суудай зарыл. Быйыл биз Жалал Абад областы боюнча именно медицина факультетине эми шаар боюнча беш баланы бекер окутуп бергенге убада беребиз.